Дүйнөнү дүрбөткөн коронавирустан каза болгондордун жана жабыркагандардын саны күн санап өсүүдө. 1-мартка карата каза болгондордун жалпы саны 3038 адамга жетсе, вирусту алып жүргөндөрдүн саны 88583 жетти. Иранда 54, Италияда 34, Түштүк Кореяда 17 киши каза болсо, аталган вирустун кесепетинен Японияда 6, Францияда 2, Тайвань, Таиланд, Филиппин, Америка Кошмо Штатында жана Австралияда 1 киши өлүмү катталды. Калгандары Кытайдын бир катар провинцияларында жана шаарларында катталган. Ал эми жуктургандардын 80025 Кытайда катталса, коронавирустун экинчи очогу болгон Түштүк Кореяда 4212 адам, Италияда 1694 адам вирусту жуктуруп алган. Учурда коронавирус 58 өлкөдө катталганы маалымдалды. Сутка ичинде Катар, Египет, Мексика, Чехия өлкөлөрүндө алгачкы фактылар катталды. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.